Ассалому алейкум, урматтуу мусулман бир туугандарым! Аллах субхана таала баардыгыңыздарды ушул жерге алып келгенин насип кылсын. Бул жерде, өзүңүздөр билесиздер, Аллахтын рахматы жана ырайымы түшүп турган жер, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам төрөлгөн жер, ошондой эле Курани Карим түшкөн жер. Буюрса, ушул жака дагы кийинки айда Билал устазыбыз менен, Иса Давуллабыз менен, Айбек молдокебиз менен, иншалла, Аллах насип кылган болсо, бул жака жамаат болуп жатат. Андыктан келем дей турган болсоңуздар, төмөндөгү номерлерге звонок кылып, толугураак маалымат алыңыздар. Ал эми башкаларга да таркатып айтат эмеспи. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан бир хадис бар: «Өзүңө каалаган жакшылыкты башка бирөөгө кааламайынча, толук момун мусулман боло албайсың», — дейт. Андыктан, урматтуу мусулман бир туугандарым, ушул видеону башкалар менен да бөлүшүп, башкаларды дагы ушул жака келишине себепкер болуңуздар. Албетте, биздин фирманын артыкчылык жерлери, эң негизгиси, эң жакшы жактарын сиздерге бир кыскача айтып өтөйүн. Биздин фирмабыз Медина Мунаварада жана Мекке шаарында, мынакей, Харам мечитине эң жакын гостиницалардан алып, албетте, сиздердин жакшы кызматыңыздарда, ошондой эле тажрыйбалуу умра башчылары менен умрага чейинки бир нече жолку сабактар өтөт. Андыктан, урматтуу мусулман бир туугандарым, шашылыңыздар, орундар чектелүү. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah. يا حبيبي، يا شفيعي، يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك.